Бүгүнкү күндө силер тойлорго барганда, өзгөчө үйлөнүү, үлпөт тойлоруна барганда, апаларыбыз, аксакалдарыбыз өздөрүнүн баталарын бере албай же айта албай кыйналып калган учурлар болот. Мына ушундай учурларда кыйналбасын деп биз сиздер үчүн ушундай баталарды, саймага түшкөн баталарды бердик. Саймалуу батаны алгыңар келеби? Ал бата аркылуу, апаларыбыздын, аталарыбыздын берген баталары аркылуу биз кандайдыр бир күч, энергия топтойбуз, энергия алабыз. Биздин баталар өзгөчөлөнгөн баталар, алар саймага түшкөн саймалуу баталар. Бул баталар сайма менен расшифровкаланган баталар. Эгерде сайманы алып, алардын ар бир оюм чийимдерин карай турган болсок, аларда сөзсүз түрдө чоң маани жатат. Азыркы заманбап кыздарыбыз үчүн, заманбап аялдарыбыз үчүн өзгөчөлөнгөн заманбап баталар дагы түшүрүлгөн саймалуу баталарды алсаңыздар болот. Бул саймалуу баталар аркылуу сиздердин аркаңыздарда сиздерди колдоп турган урууңуздар бар экен, мына ушул урууңуздардын күчү бар экенин сезсеңиздер болот. Достор, биздин Кыял ак бата сайтына кирип, өзгөчөлөнгөн саймаланган батаны тандап, жакындарыңыздарга өзгөчө саймалуу батаны белекке берсеңиздер болот. Эгерде социалдык тармактарда саймаланган батаны койсоңуздар, Openline кейджини белгилеп коюңуздар. Анда эмесе көрөлүчү, канча адамдар ушул баталарды колдонушат.